Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 18 апрель 2025 жыл. Мен сиздерге мына ушундай 5 кабаттуу домдон сатыла турган бир бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Тех паспорту бар. Коммуникация боюнча айта турган болсок, бул домдо деги эле бул райондо суу, свет, газ, отопление баардыгы бар. Отоплениясы центральный. А бул дом болсо 2013 жылы салынган, бышкан кирпичтен тургузулган домдордун бири. Домдун адреси Кара-Суйская 36. Мен турган жер Ошский район менен Зайнабидинованын ортосунда турам. Ошский район тараптан жүрүп келсеңиздер болот, Вещевой тараптан жүрүп келсеңиздер болот, Зайнабидинова тараптан жүрүп келсеңиздер болот, жолдору көп. Адреси Кара-Суйская 36, сатылуучу квартирабыз акыркы подъездде, биринчи кабатта. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү квартиранын алдына дагы келип калдым. Сиздер мен айткан подъездге кирип, биринчи кабатка чыгып, квартиранын эшигин ачып кирип келе бересиздер. Биринчи кабат, бир бөлмөлүү квартира, аянты 41,5 квадрат метр, тех паспорту бар. Коммуникация боюнча айта турган болсок, суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген. Отоплениясы центральный, жакшылап эске алыңыздар. Бул жак санузел, түз жүрсөңүздөр кухня, а бул жакта болсо эң негизги бөлмөсү, туугандар. Ремонту жакшы. Келесиздер, жашайсыздар. Анан, туугандар, 2013 жылы салынган жаңы домдордун бири, бышкан кирпич эң негизгиси. Мына стояктар бүт баардыгы жаңыланган, радиаторлор орнотулган. Так, ошондо бул конок бөлмөсү болуп атат, а? Жүрүңүздөр, мына балконду дагы көргөзүп берейин. Бул жака дагы радиаторлор орнотулган, стояктар жаңы. Мына эшикти ачсаңыздар, бул жакта домдун алды көрүнүп турат. Көрдүңүздөрбү? Домдун алды тарабы. Балконун кийин чоң кылып, мындай бир пластик менен тосуп жасап алсаңыздар деле болот, туугандар, караңыздар, сонун. Бирок азырынча открытый балкон. Анан алдында огороду деле бар, темир тосмо менен мындай алып тосуп коюптур. Көрдүңүздөр, а? Жакшы. Так, эми киребиз үйгө. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга сатылуучу ушул бир бөлмөлүү квартиранын видеосун жибериңиздер. Алар дагы кирип көрүп коюшсун, туугандар. Так, бул санузели, Аристон, мына баардыгы бар ичинде. Бул жак болсо баарыңыздар эле билген кухнясы. Мына караңыздар, өтө сонун, э. Радиаторлар, стояктар жаңы, айнектери пластик. Эми бул жерде сиз азыр локациясына караңыздар. Зайнабидинова менен Ошский райондун ортосу болуп калат. Локациясы негизи жакшы жерде. Газ баардыгы бар. Аянты 41,5 квадрат метр. Анан кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. А, жок. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Өзүнө чаласыздар, WhatsApp'тан жазасыздар, сүйлөшөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чарбаңыздар.